кызарылым келдим, азыр ошко биринчи антрактан кетем десем, Тынар акам, эмне дейт дейсиздер? Эмне дейсиз? Өзгө менен Жалалабадтын перевалдын ортосунда баягы эме бар го, мындай нарык бар, өзгө мындай чыгат. Ошол жерде көзгө көрүнчү бар экен, урматтуу достор, абайлаңыздар, жалгыз жүргөнүңүздөр, чочкор кыздарым үчүн бир кичкей бала аппак кийинип алып, жардын бою менен машина менен кошо чуркайт экен ушул жерде. Ошентип атат мага. Достор, мен жалгыз эмесмин, мына да поддержка чыгат. Өзү ала кетпей атат. Ошол жерде постоянно ошондой капот үстүнө чыгып алып жатып алат экен, жанбаштап. Кайда барсаң жок, жок деп айтып. Кудай сактасын, кудай сактасын. Мен дайыма келсем, воротанын ичинде машинаны токтоткон эместе жок болуп калат. Себеби мен бардык кошуналарга эң акыркы келем да ушу түнкү 12'де. Анан кийин киргизип эле токтотуп коеюн десем, башка машиналар тосуп калат. Анан эртең менен чалып койгот атышат, машинаң ал деп. Анан сыртка калтырып коеюн десем, машинам жалдырап калып калгандай болуп эле. Ушинтип ажыраша албай отурган кербезсиз.